Rusya'nın tamamı şunçalık yayılgan eken. Onun mamlekette da çok ölçülü akçaya aldığın da bol boş gibi. Korrupsiya menen ayrışkan bloş ulan çatat. Эфирде коррупцияга бөгөт көрсөтүүсү бул чыгарылышта акыркы жума ичинде орун алган өлкө аймагындагы коррупциялык фактылар жана мыйзам бузуу аракеттерин баяндайбыз. Ошондой эле аларга каршы көрүлгөн чаралар тууралуу айтып беребиз. УКМК тарабынан Кыргыз Республикасынын аймагына унааларды мыйзамсыз алып кирүү фактысына бөгөт коюлду. Республикалык бюджетке зыян келтирген кылмыштардын бетин ачууга жана бөгөт коюуга багытталган ыкчам иликтөө иш-чараларын уюштуруунун натыйжасында кайыңды темир жол товарларды чек арага каттоо пунктунда жалган эсеп фактураларды берүү менен темир жол аркылуу 8 унааны мыйзамсыз алып кирүү фактысы аныкталды. Учурда УКМК тарабынан сотко чейинки өндүрүштүн алкагында мамлекеттик салык кызматынын жана финансы министрлигине караштуу мамлекеттик бажы кызматынын адистерин тартуу менен республикалык бюджетке келтирилген зыяндын өлчөмүн аныктоо боюнча тергөө ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүүдө. УКМК ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматы менен биргеликте Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын ыкчам кызматкери башка кызматкерлердин тобунун курамында Ош шаарынын тургунунан 400 000 сом акча каражатын опузалап талап кылып жаткан жеринен кармады. Ош шаардык ички иштер бөлүмүнүн 4 ыкчам кызматкери зордуктоо фактысы боюнча кылмыш ишин козгойбуз деп коркутуп, Ош облусунун тургунунан 400 000 сом өлчөмүндө акча талап кылышкан. Үстүбүздөгү жылдын 25 сентябрында жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын алкагында 100 000 сом алып жаткан жеринен ортомчу кармалып, андан соң Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын опер кызматкери, милициянын майору кармалган. Көрүлгөн чаралардын жүрүшүндө кармалган милиция кызматкерлеринин ар биринин бул кылмышка катышуусунун ролу жана даражасы аныкталды. УКМК тарабынан коррупцияны азайтуу боюнча иш жүргүзүүнүн алкагында юстиция министрлигинин контролдук инспектордук иш башкармасы менен биргеликте мамлекеттик нотариустун кызматкери тарабынан мыйзамсыз кирешелерди алуу механизми аныкталып, ага бөгөт коюлду. Иликтөө иштеринин жүрүшүндө нотариустун кызматкери алдын ала бүтүмгө кирген шериги менен нотариалдык аракеттерди жасоо үчүн атайын өздөрүнө ылайыктуу шарттарды түзүшкөн. Бул адамдар 2023 жылдын 29 сентябрында өздөрүнүн кылмыштуу пландарын ишке ашыруу максатында жаранга керез боюнча мурастоо күөлүгүн берүүнү создуктуруп, андан 10 000 сом талап кылышкан. Ошол эле күнү мыйзам бузган кызматкер жана шериги кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына камалды. Учурда бул адамдардын кылмыштуу ишмердөөлүгүнүн башка фактыларын жана жабырлануучуларды аныктоо боюнча тергөө ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүүдө. УКМК тарабынан өлкөнүн энергетикалык коопсуздугуна коркунуч келтирген кылмыштуу чабуулдардан коргоо боюнча жүргүзүлгөн иштин жүрүшүндө Талас электр тармактар ишканасында бюджеттик каражаттарды уурдоо боюнча туруктуу коррупциялык схема аныкталды. Жүргүзүлгөн кылмыш ишинин алкагында Талас электр тармактар ишканасынын айрым кызматкерлери жеке коммерциялык абоненттер менен алдын ала сүйлөшүп, көп убакыттан бери алардын электр энергияга болгон карыздарын мамлекеттик органдарга кошумча киловатт төлөмдөрдү кошуу менен жаап келишкени аныкталды. Энергетика министрлигинин чүй электр тармактар ишканасынын адистери жана аудит консультант тарабынан жүргүзүлгөн текшерүүнүн жыйынтыгы боюнча 2017 жылдан бүгүнкү күнгө чейин мамлекетке аталган ишкана 4,5 миллион сомдон ашуун зыян келтирген. Бул факты боюнча Түндүк электр ачык акционердик коомунун мурдагы башкы директору жана буга чейин Түндүк электр ачык акционердик коомунун Талас филиалынын шаардык тармагынын жетекчиси кызматын аркалап келген жарандар кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Учурда башка тиешеси бар адамдарды аныктоо боюнча кошумча тергөө ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Талас облусунун аймагында уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнүн мыйзамсыз аракеттерин аныктоо жана бөгөт коюуга багытталган ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө Тайсан Кайманаты бар Камчы Асанбектин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөсү пара талап кылуу фактысы боюнча кармалды. Ал унаа мектептин мугалимине карата компроматтык маалыматтарды ички иштер органдарынын жана УКМКнын кызматкерлерине берем деп коркутуп 70 000 сом өлчөмүндө акча каражатын талап кылганы аныкталды.
жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын натыйжасында УПЗ алып талап кылган сумманын бир бөлүгүн, тагыраак айтканда 30 000 сом акча каражатын алуу учурунда кармалып, Талас облусунун ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Ошол эле учурда өздүк тинтүү учурунда аталган кылмыштуу топтун мүчөсүнүн жалпы салмагы 20 граммды түзгөн кочкул жашыл түстөгү өзгөчө жыты бар зат табылган. Учурда бул фактыга тиешеси бар башка адамдарды аныктоого багытталган ыкчам иликтөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Ысык Көл облусунун Тоң райондук прокуратурасы тарабынан Кажысай айылындагы 0,60 гектар жер тилкеде жайгашкан мектеп-интернат 2008 жылы мыйзамсыз түрдө жеке жактарга менчикке берилип кеткендиги аныкталды. Аталган социалдык объектини мамлекетке кайтаруу максатында райондук прокуратура тарабынан сотко доо арыз келтирилип, толук канааттандырылган. Прокурордук актысынын негизинде базар баасы 14,788,000 сомду түзгөн мектеп-интернаттын имараты 0,60 гектар жер тилкеси менен Кажысай айыл өкмөтүнүн карамагына кайтарылды. Бишкек шаарынын Ленин райондук прокуратурасы тарабынан Кыргыз Республикасынын жер кодексинин талаптарынын аткарылышына карата текшерүү жүргүзүлдү. Текшерүүдө 2006 жылы Ленин райондук администрациясынын мыйзамсыз токтому менен Арча Бешик конушунун Иманкулов жер тилкеси жеке турак үй куруу үчүн бөлүнүп, анын негизинде жеке менчик укугу жөнүндө мамлекеттик актысы берилип кеткендиги аныкталган. Райондук прокуратура мыйзамсыз берилген жер тилкесин мамлекетке кайтаруу үчүн сот органдарына доо арыз менен кайрылып, бардык инстанцияда толугу менен канааттандырылган. Текшерүүнүн жыйынтыгы менен прокуратура тарабынан Бишкек мэриясына талап келтирилип, 13,992,000 сомго бааланган жер тилкеси шаардын балансына кайтарылды. Жалал Абад облусунда чет элдик компаниялар тарабынан мунай өндүрүүдө ОДОно мыйзам бузуулар аныкталды. Кыргыз Республикасынын УКМК тарабынан Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 218 беренесинин биринчи бөлүгүнө ылайык Жалал Абад облусунун Нокен районунда нефтини иштетүүдө жана өндүрүүдө ченемдерди жана талаптарды көп санда бузгандыгы боюнча кылмыш иши козголду. Маалым болгондой, эки компания өлкөнүн түштүгүндө мунай чийки затын чалгындоо жана андан өндүрүү боюнча өз ишин Кыргыз Республикасынын аймагында жүзөгө ашырат. Бирок чет элдик компаниянын өкүлдөрү мунай чалгындоо жана иштетүүгө тиешелүү уруксат кагаздары жок туруп, Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын бузуу менен ири көлөмдө мунай өндүрүп сатышкан. Ошол эле учурда компаниянын өкүлдөрү мыйзам бузуулар менен өндүрүлгөн мунай затты зыяндуу химиялык заттарды колдонуу менен Майлуу Суу шаарынын аймагында кол өнөрчүлүк менен иштетип, андан кийин жер кыртышынын түшүмдүү катмарына төгүлгөн. Натыйжада мамлекетке ири өлчөмдө экологиялык жана экономикалык зыян келтирилген. Ошондой эле мунай өндүрүү объекттеринде экологиялык көзөмөл кызматы менен биргеликте ыкчам иликтөө иш-чараларын жүргүзүүдө экологиялык, өндүрүштүк жана техникалык коопсуздук жаатындагы көптөгөн мыйзам бузуулар аныкталган. Жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын негизинде аталган ишканалардын чыныгы ээси Кытай Эл Республикасынын жараны аныкталып, ал ИИМдин тергөө абагына камакка алынды. Учурда Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук кызматынын Жалал Абад облусу боюнча башкармалыгы тарабынан мамлекетке келтирилген зыянды аныктоо максатында комплекстүү комиссиялык текшерүү иштери жүргүзүлүп, бир катар зарыл экспертизалар дайындалды. Учурда тергөө иштери уланууда. Коррупциянын тамыры ушунчалык кеңейип жайылган экен. Муну мамлекетти мындай чоң өлчөмдөгү акчага алдаганда болбошкерек. Коррупция менен айылышкан күрөш улам жатат.